Ажынын сообу канча? Ажынын сообу көп, садаган кетейин. Ушунчалык деңгээлде көп, энеден төрөлгөн бала кандай күнөөсүз болсо, ажылыгы кабыл болгон адамдын сообу мына ошондой болот, күнөөсүз болот деген сөз. Бирок ал ажылык кабыл болгон болуш керек. Анан барып келип уурулук кылган, анда болбой калат. Сиз канча жолу ажыга бардыңыз эле? Мен ошол жерде окугам, 10 жыл ошол жерде окугам Меккеде. Мен эң кеминде 10 жыл ажылык кылгам да, анан калганын айтпадым, эсептебедим. Осман Нури Топбаш ким жана анын китептерин окусак болобу? Бул түрк аалымы, мен тааныйм, өз көзүм менен көргөм, эки ирет келип кеткен Кыргызстанга. Китептерин окусак болот. Өзүнчө бир жамаат катары деле эмес, ханафи мазхаб, ахли сунна вал жамаат, түркиялык чоң аалым. Китептерин окуса болот, эч кандай зыяны тийбейт. Осман Нури Топбаш деген тасаввуфту карманган ахли сунна вал жамаат адамдарынан. Вакфул Худаия деген вакфы бар, ошол жерге да барып көргөм. Көбүнчө мындай балдарга, кыздарга куран окутуп үйрөтүп алек болгон мындай бир жакшы адам, ушунун шакирттери көп.